Assalamu alaikum. Kıldaş. Tuğandar mınak. 2 yıl murda mına şul köçette azamat baykege jönötken elek. Mağa jaqqan jer uşunçalık. Tüsü sonu mümkün. Hazır damdatıp köröz. Qargalar çoqu baştagan turba ya. Oo, qargalar. Mınak. Tuğandar, bul bağalma. Eni tüs aybay jaqşı çıqqanda. Bizde da mınşa qılıp bolboyt. Damı da oqmuş. Eger de Avgust ayında, sentyabr ayında, bugün 9 sentyabr. Ысык көл жергесинде болуп аткан багалма. Бизде бул 2 ай мурда жок болгон ба? Базарда жок да азыр бул алмач. Демек ысык көлдүн шартына сиздердин шартыңыздарга муну өстүрсө болот. Бул сиздерде карлик болуп калды да, туурабы? Оо. Бизде климат жоск керек да. Климат катаал да. Тамак азыраак ошондон. Өрүктөрдү деле көрөн, жап-жапсыз болуп эле турбайын кичинеки. Оо. Мынака багалманын болуп атканы. Азыр базарда бул азыр канча сом азыр? Наливкалары 60-70, бул деле базарда сатылып атканы 80'den кем жок да. 80'den кем эмес. Дам аябай сонунда. Азат байка сонунда. Ичим мына ушундай ак. Чагалмаңда бар. Чагалмада барбы? Чагалма каякта? Булар терип сатпайсыңарбы? А бир сыйрас, бир сыйра саттыңар. Биздин баягы 6га 6 тиге турган алмабызды Азамат байка бул жерде 2ге 2 эле тигип салган окшойт. Ой, 2ден эле айдап койгом ал. Бизде деген климат жоскый. Шабдалыларды да көрөсүң, шабдалылар. Ооба, шабдалылар да көрөйүн. Биздин жөнөткөн көчөттөрдүн жыйынтыгын көрүп жүрөбүз. Демек бул жерде дагы чаң алмадан өстүрүп пайда көрсө болот экен да. Сонун биздин крепсин алмадай эле болуп тур да. Саламат болуңуздар туугандар.